Эми ордун ээлеп калыш үчүн да, башкалар иштеш үчүн ошондой жагы. Мен көп жерде ушинтип түркүнчөк болуп жүрдүм да. Ар бала өзү менен өзү жашап кетсе, эне ата үчүн бакыт да. Ата энем эле поддержкадан эле жашап келдим, чын айтайынчы. Бул 61 жаштагы Гүлнара Бакитаева. Ал Талас шаарындагы өзгөчө эрки жана кубаты менен башкалардан айырмаланган айым. Гүлнаранын эки көзү бала кезинен эле начарлап калгандан экинчи топтогу майыптыгы бар. Диагнозумду ошо башынан эле, кичинесинен эле мени эме косогласие деп атып эме диагноз коюп коюшкон. Косогласие деген просто бир жериңде көзүң эки жакка бөлүнүп кетчү да. Мындай эки жака эмес, мындай сыртка чыгып кеткенде, мындай край эметкен, ошо косогласие деп коючу да. Ушундай көзүмдө ойноп кетчү да, мындай тиги бир жерде турчу эмес экен да. Эмнеге? Кадамжайда мектепти бүтүп, Ошко келип, профтехобразование ПТУ эме 11- училищада швейный окуусуна киргенмин. 3 жыл окуп бүттүм да. 3 жылдан кийин бүткөндөн кийин өзүм ошо швейный тармагында мындай бир постоянный работа болгон жок, конечно, мындай сырттан иштегендей болдум да. Анан кийин Таласка келип, Таласта эме моногу көмөкчү мектептин мектебинде китепканага кирип, аякта эми аякта мындай да, инвалидность, мындай бала, акыл эси кемирээк балдар да, көмөкчү мектеп интернатта ушул жерде Таласта бар да, ошол эмеде Кумаракта, ошол жерге иштегем. Ошол жерден иштеп бүткөн чыккандан кийин эми атайлап түрткүнчөк болом, түртүшөт да ушинтип, эми ордун ээлеп калыш үчүн да, башкалар иштеш үчүн ошондой жагы. Мен көп жерде ушинтип түрткүнчөк болуп жүрдүм да. Каарманыбыз майыптыгын бетке кармап, бирөөдөн жардам күтпөй, тескерисинче башка майыптыгы бар жарандардын укугу үчүн күрөшөт. Ал учурда Талас шаардык Азиздер жана Дүлөйлөр коомдук бирикмесинин төрайымы катары иш алып барат. Алло. Алло, Гүлнара эже, биз келдик. Кире бериңиздер, чыга бериңиздер. Бул жумушу менен күн сайын башка майыптыгы бар жарандарды кабыл алып, аларды да ар кандай иш чараларга катыштырып, маселелерин чечкенге көмөктөшөт. Гүлнара бул сапар аларды Ысык Көлдө өтө турчу спорттук иш чарага катышууга документ иштерин даярдап, жөнөтүүнүн камын көрүүдө. Гүлнара эже менен таанышып, көп жылдан бери ушу байланышып, бир нерсе болсо ошо эжеден сурап, жардам сурачык дейт. Гүлнара эже менен тааныша электе эч ким жардам бербечү дейт, эч кимге кайрыла албачумун дейт. Бирок Гүлнара эже менен таанышкандан кийин ошо көп жардам кылып, спорт жагынан деле ушинтип байланышып сураганда эч качан отказ кылбачу дейт да. Волейбол боюнча, шахмат боюнча дагы ошо соревнованияларга барган дейт. Ошо биринчи жолу футболдон баратабыз дейт. Ошо Гүлнара эжеге кайрылсак, колунан келишинче жардам берди. Өмүрбек Алишеров мамлекет тарабынан көзү азиздерге жана угуу жөндөмдүүлүгүнөн ажырагандарга көп жардам берилбей тургандыгын белгиледи. Эми государство жактан эчтеке жардам тийген эмес дейт. Бирок Гүлнара эже менен байланышып, ошол жактан дагы эметтик дейт да, жардам алдык. Бирок экинчи группа майыптарга жардам көбүрөөк тиет дейт, биякта Талас шаарынанчы. Үчүнчү группаларга көп эметпейт дейт, жардам тийбейт дейт. Өзүбүздүн айылыбызда айыл өкмөт бар дейт, ошол жактан жардам сураса, үйүң бар деп коюштур да. Көлгө барасыңар го, көлгө барганда ушул кагазды тапшырасыңар. Ошону тапшыргандан кийин ошол жактан сиздерге жол киренин акчасын берет. Жакшы барып эс алып келгиле, жакшы ойноп келгиле, иш орун ээлеп келгиле. Сиздерге жөн эле оюн эмес, сиздерге почетный грамота бериши мүмкүн, мыкты деген эмеси бериши мүмкүн. Жакшы эс алып келиңиздер, сууга түшүп келиңиздер, ушул мындан да улана берсин, жакшылыкта эле. Бакитаева үчүн бул жумуш абдан маанилүү, анткени ал бой жеткенден бери көптөгөн тоскоолдуктарга, дискриминацияга көп кабылгандыктан, башкаларга андай мамиле болушун каалабайт. Келиңиздер. Азиз тилейлер коом уюму муну азыр жана тутуктар келди го өкмөттөн. Биз эчтеке өндүрө албай, эчтеке ала албайбыз, элге бир көрбөйбүз, билбейбиз деп атпайбы. Биз ошо бул Азиз Түлөйлөр коомдун биз үстүрттөн көзөмөлгө иш алып барабыз. Алар колунан эч келбей жаткан документация же эмне кылат, биз барып ошо келип бизге айтса, биз ошону барып тиги ошо администрацияга тияктан кимисине барсак, ошо кимден келсе, биз барып ошого кандай жол менен жардам бере алсаң берип койбойсуздарбы, мынтип койбойбуз деп биз киришебиз. Ошол жагы бар. Центральный правительстводан бизге биз аяктан бизге жардам катары гумпомощтор келет да, ошолорду биз таратканга аракет кылабыз, ошону бергенге аракет кылабыз. Мурда эми азыр только аны биз жардам бериш үчүн алардын эме тияктан келген эмелерди, аппараттарды через семейный врач аркылуу справка требуем. Ошо требует этебиз, ошол бергенден кийин биз барып алып келип бере алабыз. Гүлнаранын бутуна бут, колуна кол болуп тиреп турган анын ата энеси болгон. Бирок ал өзүнө болгон ишенимин дагы жоготпой, талыкпаган эмгегинин натыйжасында ийгиликтерге жетти. Негизи атам көп нерсе мага айтат да. Мен атама көп суроо берем. Себеби атама көбүрөөк жакыныраак болчумун да. Атама айтам, мен эмнеге ушундай адамдар мага ушундай мамиле кылат деп мен вопрос бергем. Берсем, атам айтты да мага: алардын башынан өтпөгөндөн кийин ошондой мамиле кыла берет, сен көңүл бурбагын деди. Сен өзүң жашап аткан турмушуңду сен көңүл бурбагын деди. Өзүң кайта бийик болуп сезип жүрө бер, элге аралаша бер, все равно сен жеңесиң деп кой да болду. Ошо жеңип келип атырмын. Жумушунан сырткары бош убактысында кээде түймө түйөт. Бул өнөрдү ага апасы үйрөткөн. Кол өнөрчүлүктү ал эркиндиктин символу деп эсептейт. Апам үйрөткөн да, апам өзү мугалим болуп кол эмгектен сабак берчү да. Ошондой ал өзү мындай тигип, кыз баладай тиккенди үйрөнгүлө, билген билгеле, бекер отурбагыла, телевизор көрүп отурсаңар да бирдеке колуңарды кыбырап жүргүлө деп ошентип үйрөткөн да. Ошон үчүн биз ушинтип токуп отуруп, мындай ушинтип эле токуп кете берем. Жип болсо токуй берет экенсиң, просто өзүң шыгыл эме болуш керек да, мындай эйхон болуш керек да, я это хочу сделать дегендей. Ошондой кылып кете берем. Мурдайы көп токучумун, көп эме кылчумун, андай эч нерсе сатып алчу эле эмеспиз. Андай эме водолазка болчу, свитер болчу, жилетка, ошонун баарын токуй берчүк да. Ошентип токуп өзүбүз кийчүк да илгери. Бала кезинен тарта өзүн эч качан чектебейт. Ал үй оокаттарынан тарта дээрлик баарын өзү жасай алат. Каарманыбыз жолдошу менен бири-бирине тирек болуп, чогуу жашагандарына 10 жылдай убакыт болду. Ал Гүлнарага дайыма колдоо көрсөтүп турат. Орусбек, тамакка. О, мен дасtarхан берекесин, о, мен. Эме, маназордо калып, Куран окутуп кирсең. Анан кайра келерби? Мейли, жүрүп кеттик анда. Жок, өзүм култайым чыгайынчы. Ооба. Гүлнаранын майыптыгы күнүмдүк турмушунда чоң өзгөрүүнү жараткан. Коомдук бөлүп жаруулар анын жан дүйнөсүн жаралап, бирок эркинин жана кайратынын чыңдалышына себепкер болгон. Ай, вот азыркы чейин басымдык болот. Жаштар, молодежьтор, жаштар эле ушинтет. Улууларды айтпай эле коеюн, улууларды деле эми айтсам, эми азыркы заман, эми азыркы, мурунку заман менен азыркы заман чоң айырмасы бар да, ошонусу бар. Каарманыбыз жолдошу экөө Манас ордого ар дайым келип турушат. Талас облусунун эң көрүнүктүү, көз жоосун алган Манас ордо жөн гана тарыхый жер эмес, руханий биримдиктин жана маданий мурастын символу болуп саналат. Алар бул жерге келип сейилдеп гана эмес, жан дүйнөгө азык издеп көп келишет. Ала коюңдарчы, баары жазууда. Мына бурчтардын барыбы? Гүлнара майыптыгы бар жарандарга ыңгайлуу шартты үйдө эле эмес, көчөлөрдө жана коомдук жайларда болуусун дагы каалайт. Учурда Талас шаарында жалпы 137 көзүнүн көрүүсүнөн жана угуу жөндөмдүүлүгүнөн ажыраган жаран жашайт. Алардын ичинен 124ү көз азиздер болсо, ал эми 13ү угуу жөндөмдүүлүгүнөн ажырагандар. Жолдон кетип баратканда, кандай айтсам, эми просто өңгүл дөңгүлдөр болот, чуңкурлар болот, бутубуз кирип кеткен болот же болбосо такалып калгандар болор. Ошого ошол жактан эле кемчиликтер болбосо, мындай түз кете бересиң да. Анан кийин мына тепкичтердин өйдө ылдыйлары болот, ошого жараша эме болуп каласың да, кичине жайыраак басып каласың да, ошол жагы бар. Ал көз азиздер банктарга же башка коомдук жайларга барып, башка адамдардын көмөгүнө да муктаж болоорун айтат. Бирок мындай учурда аны алдап кеткен жагдайлар да кездешээрин жашырган жок. Банктарга киргенде биз көзүбүз көрбөйт да, жанагы банкоматтан акча алмай салмайлар болот го. Мен банкоматта вообще көрбөйм. Банкоматта кнопкалар басып эметкенге, анан тигин окуганга дагы жетишпей калат экенм. Анан кийин жанындагы адамдарды эметесиң да, суранасың да. Анан кийин халтурщиктер деле болот. Мен алданып калган күндөрүм деле болгон. Акчамды да ошо тиги салып, муну суранып салып берип койчу деп коеюн, бир жолу ушинтип салдырып алып, мен ошо акчамды ошол жерде бир кем калган күндөр да болгон да. Мен алган жокмун деп таанып кеткендер да болду. Азыр апам, анан кийин апамдыкына барып, апамды кичине көңүл алып коюш керек болот. Биздин каарманыбыз күн сайын улгайган сайын апасына келип, ден соолугун сурап, ага да каралашып турат. Эмне болду? Ошол жериң ооруп атабы? Ылдый жагы ооруп атабы? Андан сен сүйкөгөндө тартылып кетти окшойт. Маму, азыр кичине дурус болуп калды, э? Жакшы, молодец. Акылыма кирип келатам. Молодец. Кыйынчылык эле болду. Ар бала өзү менен өзү жашап кетсе, эне-ата үчүн бакыт да. Анан көзү жакшы эме болбой калганда доктурга бардым, тиги кылды, бу кылды. Больно болду, чынын айтканда. Балага эмнени каалайсың? Балага адам болуп кетишин, жакшы оокат кылышын, өзүнүн тирилигин билишин каалайсың да. Гүлнаранын окуясы бул кайраттуулуктун, анын ишине берилгендиктин символу. Анын жашоосу ар бир адамга кандай гана кыйынчылык болбосун, жашоого үмүт жана үлгү берет.